Алай районунун Курманжандыкка айыл аймагында чакан ГЭСтин курулушу жүрүп жатат. Биринчи этап менен жерлерди тегиздөө жумуштары 90% аяктап калган. ГЭС толугу менен ишке кирсе, саатына 4,4 мегаватт электр энергиясын бөлүп чыгарат. Кийинки этаптарда бетон алуу боюнча иштейбиз. Жана линия деривации деп коет, 2 километрге трубаны тартып келүү иши башталат. Бул жерде машины да, бул жерде 2 генератор коюла турган машинный зал болот. Бул отдельно өзү иштей берет, жасала берет. Баш жагында водозаборду башка бригадалар параллельно жумуш аткарылып кете берет. Ошол булар бүткөндөн кийин анан монтаждоо иштери башталат 3-чү этапта. Электр энергиясын өндүрүүчү генераторго суу 2 чакырым алыстыктан атайын түтүк аркылуу жеткирилет. Бул чакан ГЭСтин курулушу айыл тургундары тарабынан колдоого алынууда. Анткени эл сууну жөн агызбай, андан пайда алуу керек деген пикирде. Биз ГЭС үчүн аябай эле сүйүнүп, элдер өтө сонун кабыл алып атышат. ГЭСтин өзүнүн курулушун деле өткөндө мен бир өтүп көрүп келгенмин. Суунун ар жака жыгып, уже бер жактан иштеп атат. Иштер жакшы иштер болуп атыптыр. Эң сонун самалыкта жакшы иштер болуп атат. Биздин Кыргызстаныбыз өзү сулуу өлкөгө кирет. Ушундай чакан ГЭСтердин курулуп, элге пайдасы тийип турганы бул абдан жакшы. Биздин элибиз ушул биздин капчагайыбызга, ушул биздин агып өткөн дайрабыздан пайдаланып ГЭС курулуп жатканына бардыгы сүйүнүп жатышат. Учурда ГЭСтин курулушунда 12 техника жана 18 жумушчу иштеп жатат. Экинчи этапта кошумча жумушчу күчү тартылат. Долбоордун сметалык баасы 7 миллион 200 миң АКШ доллары. Чакан ГЭС ишке кирген соң айыл тургундары үчүн жаңы жумуш орундары түзүлүп, социалдык жеңилдиктер каралат. Биздин Курманжандыкка айыл аймагындагы 10,050 адам жашайт учурда. Анан бул ГЭСтин курулушу толугу менен аягына чыгып калса, биздин эл үчүн аябай жакшы иш болмокчу. Анткени кошумча жумуш орундары менен биздин жергиликтүү тургундар камсыз болуп калмакчы. Андан сырткары мына энергетикалык муктаж, энергияга болгон муктаж бир кыйла жоюлмакчы. Жалпысынан биздин ушу айыл өкмөт тарабынан 38.400 метр квадрат жер аянтын бөлүп бергенбиз. Бул ГЭСти 2026 жылга чейин толугу менен бүтүрүү пландалууда. Ал эми Ош облусу боюнча жалпы 10го жакын чакан ГЭСтин курулушу жүрүп жатат. Анын ичинен 2 быйыл пайдаланууга берилет. Нурастан Бакытбеков, Мунар Арзуэг уулу, ЛТР, Ош облусу.